Бүгүн баарыбызда тең бар остеохондроз оорусу. Саламатсызбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр, угуучулар. Биринчи байлык ден соолук каналына кирдиңиз. Демек, сиз өзүңүздүн ден соолугуңузга кайдыгер эмессиз. Эмнеге башым ооруйт, эмнеге белим ооруйт? Ушул суроолорго жооп алуу үчүн биз студиябызга мынакы адисти чакырдык. Сулайманов Жаныш Даирович, медицина илимдеринин доктору, профессор, Улуттук илимдер академиясынын мүчө корреспонденти жана мамлекеттик сыйлыктын лауреаты. Саламатсызбы, Жаныш мырза? Саламатсызбы. Дагы бир жолу сизди ушул биздин студияга келгениңизге ыраазычылык билдирем. Ушу оорулар жөнүндө айтып берип, алдын алуу боюнча ар дайым ушу биз докторлор дабаат кылып турабыз. Жаныш мырза, азыркы кезде кайсы жерде иштейсиз? Эмне менен алексиз? Азыркы күндө мен Кыргыз мед академиясынын травматология, ортопедия жана экстремальный хирургия кафедрасы бар. Ошол кафедрада профессор болуп иштейм. Дагы эле балдарга үйрөтүп, өзүңүздүн билимиңизди, тажрыйбаңызды бөлүшүп аткан турбайсызбы? Студенттер бар, курсанттар бар, клинический ординаторлор бар, лекция, практика. Эми оорулууларды каерден кабыл аласыз? Ооруларды биздин базабыз ошол городская клиническая больница скорой медицинской помощи деп коет. Мурдатан бери келаткан 4-чү больницада эле кабыл аласыз, Ошол жерде эле. Мынакей анткени көпчүлүгү издеп калат, ошол кезде ошол жака кайрылып сизди тапса болот экен, 4-чү больницада. Эми сизди издебей деле тапса болот да. Ортопед, травматологдордун эң биринчи катарында турасыз. Канча жылдан бери иштейсиз? Стажыңыз канча жыл болду? Стажы 35 жылдан ашып калды. 35 жыл болду. Бүгүн анда сиз менен сүйлөшкөндө остеохондроз оорусу. Ушул остеохондроз оору деген эмне деген оору, бир кыскача аныктама берип. Эми илгертен бул айтылып калганда остеохондроз деп, анан дословно перевод кылганда остео бул сөөк, хондро кемирчек, анан ошол жанагы омуртканын сөөгүн, анан кемирчегин эле айтып атат да. Ошон үчүн анан көпчүлүк жанагы окумуштуулар, көпчүлүк врачтар ушул терминге ыраазы болбой келатат. Но в то же время бүгүнкү күнгө чейин бул остеохондроз деген диагноз алынган жок да. Алынган жок. Ар ким невропатологдор башкача айтат, дери хирургдор башкача, ортопеддер башкача. Бирок все равно баягы остеохондроз деген понятие калып эле жүрөт да ушул күнгө чейин. Эми бул мындай да, остео сөөк, хондро кемирчек, анан андан тышкары аерде деген эме бар, жүлүм бар. Жүлүмдөн чыккан корешоктор бар. Ошолор камтылбай калган да, ошон үчүн анан эмени бирок диагноз эмеди койгондо биринчи основной диагноз остеохондроз деп коюлат. Остеохондроз, допустим, моюндуку, көкүрөк омурткаларындыкы, белдики, анан кийин чычаң омурткалары деп ошентип кете берет да. Анан бул эмне деген оору бул остеохондроз? Остеохондрозду мындайча айтканда бул болезнь эме деп айтат да, орус тили менен айтканда божья кара дейт, божье наказание человечеству. Анткени человекко подобный, обезьян, эмелер бар, биз вертикальный базабыз да. Бул оору только ушуларды кезигет. Түз баскандарга. Түз баскандарга да кезигет да. Мисалы үчүн животныйлар, алар Малдыкы жок андай. Малда жок андай оору. Остеохондроз деген оору жок. Алар 4 тип деп басат да. Анан ошон үчүн айтат да, бул эки буттуу
үчүн Кудайдын берген жазасы деп. Анткени остеохондроз менен багалоону бүт баары ооруйт. 100%. Бул ооруу менен оорубадым деген дүйнөдө адам жок. Баары ооруйт. Даже жанагы больничный албаган, больницага жатпаган адам болсо деле үйүндө деле ооруйган. Баары ооруйт да, белиң ооруйт. Эңкейип Мен оорудум ошо менен. Ооруйт дейсиң. Ошон үчүн муну Божий наказание деп коет да. Даже бир эме бар. Илгери жана теория вымирания динозавров деп атпайбы? Бул динозаврлар неден өлгөн? Ачкачылыктан жана муз келип эме болуп ошондон өлгөн дейт. Анан азыркы жаңы теория боюнча айтат, булар ошо действительно тамак калбай калганда талдын башындагыларды эки бутуна туруп анан кийин жешкен да. Ошондо омурткаларына салмак коюп күч келип, анан ошондон динозаврлар өлгөн деп теория чыгарып атат да. Кызыктуу гипотеза экен. Гипотеза. Анан бул оору колдон. Буну ортопедтер ойлоп тапкан окшойт. Травматологдор. Анан ошол бул оору менен элдин баары ооруйт, но в то же время мындан трагедия кылбаш керек да. Трагедия кылбаш керек. Мисалы үчүн кээ бирлер келип остеохондроздо термин бар да. Протрузия, грыжа деген эки термин бар да. Мисалы үчүн меники грыжабы жок остеохондрозбу дейт. Остеохондроз общий заболевание, а грыжа бул остеохондроздун проявленияси. Өчүп кеткендеги. Ошондо пайда болот, либо грыжа пайда болот, либо протрузия. Анан ошонун эмеси размерине жараша анан симптоматика пайда болот да. Мисалы үчүн белдин остеохондрозу болсо, ал корешоктор кысылса бутка берет, тазга берет, тазга органдарга ичине берет. Көкүрөк омуртканыкы болсо, бул көкүрөктүн ичиндеги органдарга берет. Моюндук болсо бүт баарына берет да. Анан ошого жараша бөлүп баягы иш алып барат да. Мисалы үчүн моюн омурткалары өзүнчө категория, көкүрөктүкү өзүнчө, почище крестово отдел дейт, аныкы өзүнчө. Анан бул жанагы эле артрозду айтып кеткендегидей, бул остеохондроз ошол эме азыркы кездеги малоподвижный образ жизни болуп атпайбы? Компьютердин оорусу дейт да. Компьютердин оорусу, постоянно мынтип кыймылдап отуруп эле иш кылгандар бар да, ошолордун оорусу да. Кыймылда жүргөндөр остеохондроз менен аз ооруйт. Өзгөчө жанагы постоянно кыймылдоо, тоо ташта. Мисалы үчүн тиги айылда жүргөндөр бар, тоо ташта жүргөндөр бар, 70-те 80-те атка секирип минип остеохондроздун экенин билбейт. Оорулар. Анда ушу остеохондроз көбүнчө кайсыл жери көбүрөөк кездешет? Моюндуку, белдики же чычаңдыкы? Биринчи орунда эменики турат. Белдик. Почище крестово отдел дейт да. Эң проблема алып келген эле белдик. Анткени бүт нагрузка ошо белге түшөт да. Ошон үчүн бул жана үйдүн фундаментинде да опора бере турган жер. Баарын көтөрө турган бел. Ошон үчүн эң биринчи орунда ошол турат. Анан кийин экинчи орунда моюн. Моюн анткени постоянно кыймылда да. Башта. Подвижный. Анан көкүрөк омурткалары азыраак кездешет. Көкүрөк омурткаларында аерде травма болуп эле омурткалар сынып бирдеке болгондо эле эметпесе, бул эме боюнча статистика болуп алганда көкүрөк омурткалар анткени кабырга бар. Анан ошол менен каркаш өтө неподвижный да. Кыймыл аз болот, ошон үчүн аерде оору азыраак. Моюн менен эмеде
белде ошондой проблема көп да. Ошо себептерине токтолуп кетели. Себептерине бул деле ушу жанагы эме сыяктуу да, артроз сыяктуу. Бул жерде артрозго шилтеме болот, достор. Артрозду көрүп кетесиздер. Ошо сыяктуу да, анткени мунун бирден бир себеби эң чоң жана группа деп атпайбы? Группа заболеваний неясной этиологии, белгисиз. Мында бул остеохондроз бул дагы тукум куубайт. Анан кийин жанагы биринчи эле кезекте эме турат, салмак. Анткени жана рост менен вес эмесин индексин эсептегенде анткени экспериментально бул аныкталганда адам жерден 1 килограмм жерден полдон көтөрсө, ал именно ошо поясничный отделде 10-кратном размере отразится. Жерден алган 1 килограмм белге 10 килограмм болуп басат. Если жерден 10 кило алса, 100 кило басып атат белгичи. Ошон үчүн жана белдин оорусу көп кезиккен ошондон да. Биз жана көңүл бурбай эле 40-30 килону деле көтөрүп коет атпайбы? Да, кадимки эле жакында бирөө айтат, дарбыз деле көтөрдүм эле, белим ооруп калды деп. Ошо белге 1-2 бул килограмм. бул экспериментально эсептелгенде 10 эсе көп басат да. Мисалы үчүн мешок кап 50 кило кап болсо, мынтип эле ала койсо, бияка жарым тонна басат. 500 килограмм басат да. Анан ошон үчүн этият болуш керек да. Жанагы иштегендер, физически иштегендер, штангисттердин баары остеохондроз. Хотя спортсмен дейбиз го. Анткени бирок алар дагы жакшы, өздөрү правиласы боюнча көтөрөт да. Биз любой жерден алган нерсени штангисттердей болуп алышыбыз керек. Тизени бүгүп жерден көтөргөндө белге нагрузка аз келет. Биз тизени бүкпөй түп түскөнө эле жерден ала коебуз да. Ошондо жанагы 10-кратный эме келип түшөт да, белгечи. Анан дагы бир причинасы бир травма, авария. Азыр деген век урбанизация дейт, автоавария көп. Падение с высоты, этаждан кулагандар, бакка чыга коюп тигини буну терип ошондон кулагандар көп. Анан жанагы моюндук ошо ныряльщиктер сууга секирет, анан эле калкып чыга калат, же сгибательный, же разгибательный перелом болот. Кышында авария, тайып жыгылгандар, өзү мындай да, көпчүлүгү мындай айтат да, травматологдор кыш келгенде эле силердин сезонуңар башталат дейт да. Самом деле андай эмес. Кышында деген чоң травма болбойт. Кышында деген баягы башында болушу мүмкүн, жаңы гололед башталып, эме өтүп атканда, анан уже кыш чыккыча элдер осторожный болуп калат да. Машиналарда жай жүрөт. Кышында жанагы остеопоростун эмеси, проблемасы башталат. Тайып жыгылса, бир сынат, майда мелкий травмалар да. Травманын көбү жайда болот. Жайда жана высокий скорость. 100-200 менен айдагандар бар. Анан именно ошондо көбүнчө ошо омуртка страдать этет да. Омуртка деген эмне? Омуртка да биздин бүт кыймыл аракетибиз ошо омуртканын ичинде жүлүм менен байланыштуу да. Баардык кыймыл аракеттин баарын жасаган жүлүм. Бүт болгон нерсе менен биз ошо жүлүмгө көз карандыбыз да. Анан омуртка ошон үчүн Кудай Таалам жаратканда жанагы сөөктөн канал жасаганда ошонун ичинде жүлүмдү каткан. Жүлүмдү катканда эми Кудай Тааламдын эмеси да ушундай эме да, ошол жанагы жүлүм менен сөөктүн ортосунда резервный пространство деп коет. Жүлүм сөөккө тийбейт. Ошол омуртканын ичинде жүлүм подвешенный состояниеде болот.
стенкаларга тийбей, үч жактан связкалар келип жүнүндү кармап туруп. Кадимки эле малдыкындай болот, Кадимки эле малдыкындай. көп Бирок ошол жанагы резервный пространство деп атпайбы, 3 миллиметр. Бул эмне үчүн калтырган? Кудай таалам, жанагындай воспаление болуп, шамалдап, эметип калганда жүлүн шишит да. Шишигенде аерде жанагы пространство бар, ошого жараша шиши берет, чөккө тийбейт да. Эгер аны калтырбаганда малейший жанагы воспаление тиги болсо киши баспай калмак. Кудай таалам ошону ушундай кылып жаратканда, эми причинасы основном ошол травма, анан ашык жасалмак, анан иштеген ишинде кандай жерде отурат, кондиционердин жанындабы, же айнек ачык, сквозняк ошолор болгондо эле алар воспаление берет да. Аз кыймылдап, ошондо эми диагностика өтөлү. Биринчи эмеге өтөлү. Эмнеден башталат? Качан адам ушу остеохондроз болуп калыптырмын, же доктурга барыш керек деген биринчи коңгуроосу эмнеден башталат? Биринчи симптом жанагындай эле да, боль. Эңкейип эле бирдекени алып тура калса эле бели кармап калат. Белим башталды дейт, белим ооруйт. Анан кийин жата коюп, же бир таблетка иче койсо өтүп кетет. Анан бул деле ушундай да, анан адам көңүл бурбайт буга. Белим бир кармады, анан 1-2 саат жата койду элем, анан басылып калды, ошо менен өттү баягы симптоматика, унутуп калат. Жүрүп анан бир 3-4 айдан дагы бир кармап калат. Дагы ошентип эле баягы таблетканы ичип койдум, дагы жакшы болуп калды. Басылып калды деп көңүл бурбайт да, жүрө берет. Анан кийин жүрүп отуруп, анан жанагындай эме кылганда, бунун остеохондроздун дагы бир диагностикасы оңою рентген да. Муну особый эменин кереги жок да, рентген кылсаң эле, бирок косвенный нерсени алабыз. Бирок рентген глубокий, жана грыжа, протрузия, аны муну дейт, аларды көрсөтпөйт рентген. Рентгенден биз көрөбүз, травма болсо омуртканын сынган сынбаганын, же болбосо врожденный патология болсо рентгенден ошону көрө алабыз. Анан дальше уже или РКТ кылыш керек, или МРТ кылыш керек да. Бир особенности биздин врачтар бел ооруйт десе эле МРТга жөнөтө берет. Анан РКТга жөнөтө берет. Анан бул МРТ, РКТнын да өзүнүн показаниясы бар да. Мисалы үчүн бели ооруп, анан ошол эле белдеги оору бутка берип атса, бутка мисалы үчүн кээ бирде тизеси ооруса деле бел оору белден келип атат дей берет да. Анан кийин сразу эле компьютерге жөнөтөт врачтар. Эми аны жөнөтүш үчүн биринчи симптоматикасын билиш керек да. Ошол боль каяктан келип атат? Белден келип атабы? Же баштан, моюндан келип атабы? Же башка жактанбы? Же жөн эле тизенин өзүнүн оорусу? Аларды карап эле томография кылдыртып берет да. Томография кылганда да биздин көпчүлүк врачтар томографияны өздөрү окубайт да. Окуша албай эле жерде берген, оператор берген заключениени эле карайт. Заключение эми врачтар ошибка кылып коюшу мүмкүн. Кээ бир нерселерин жазып, кээ бирлерин жазбай коюшу мүмкүн. Ошон үчүн уважающий себя специалист өзү окушу керек. Мен мисалы үчүн заключениени такыр карабайм. Эменин өзүн анан обязательно дискке жаздырыш керек. Проценти чыгат. 90% батпайт да, анын баарын пленкага кое албайт. Основнойлорду чыгарат. Бирок ошо основнойлорду кой берип коюшу мүмкүн операторчу. Кой берип койсо, аны көргөн врач заключениеге аны жазбай коет. Ошон үчүн обязательно дискте окуш керек да. Дискте бир 600-700 снимок болот. Диагностиканы айтып берсеңиз, рентген, компьютерный томография, МРТ болушу мүмкүн. Основной эме диагностика остеохондроздо ошо жана грыжа болот да. Ошо грыжаны тактай турган, коюп бере турган исследование бул МРТ дейт да, магнитно-резонансный томография. А если
травма болуп, авария болуп, же болбосо бийиктен кулаган эме болсо, анда биринчи ыркыты кылабыз. Ал сөөктүн эмесин көрсөтөт. РКТнын МРТдан айырмасы, МРТ деген мягко тканный образованиелер жакшы көрсөтөт да. Мисалы үчүн жүлүндөн чыккан карышокту, грыжанын размерин, кайсы жакка кетти, каерди кысып атат, ошону МРТ көрсөтөт. РКТ болсо омуртканын талкаланган перелом болсо, ошо каякта жанагы отломоктор каяка кетти, жүлүнгө кирдиби, кирген жокпу, ошонун баарын көрсөтөт да. Жаш мырза, мен ушу өзүмдүн мисалымды айтып берейин. Башында айтып кеттим, мен дагы ошо моюн жагынан ошо остеохондроз болуп, компьютерде отуруп, көпкө отургандыктан башым зыңгырап, кулагым чуулдап, жана телеграфный столбодо болуп, ушундай кандай десем, ушундай болушу мүмкүнбү, же меники эле ушундай болдубу? Мүмкүн. Анткени моюн омуртканын өзгөчөлүгү ошонун анын капталынан эки жагынан тең артерия кетет да, позвоночный артерия деп коет. Ал келип анан Кан тамыры, чоң кан тамыры бар да, анан ал келип туруп затылочный отверстие дейт, ошол жерден мээге кирет да. Анан ошол мээге питаниени ошол алып келет, позвоночный артерия. Омуртканын жанагы тешиги биздин чайниктей эле да, чайникти кадап кайната берсең накип болуп ичине бүтөлүп калат го. Ошол сыяктуу болуп тешик бүтөлүп эмете берсе, жанагы артерияны кысып баштайт. Кысып баштаганда анан баягы кыймыл кыласың да, тияка бияка, кээде бирөө кыймыл жанагы остеопаттар бар го, моюнду мануалисттер кайрып эметип калса, кээ бирлер сразу обморокко да түшүп калат. Потеря сознания да болуп калат көбүнчөчү. Анан ал эмнеден? Ал жана ошондо кайрыганда кан тамыры кысылат да, мээге кан келбей калат, адам сразу эмеге түшөт да, обморочный состояниеге. Ошол жанагы профессиональный болезньдер болот, айтишниктер, жана немеде компьютерде көп отургандар обязательно 1,5–2 сааттайын туруп, ары бери басып, кыймылдап, упражнениялар жасап коюп, анан кайрып отуруш керек. Кээ бирлер бар, 4–5 саат турбай ушу бир нерсени кызыгып алганда карап отура бергендер бар да. Анан ошолордо действительно ошондой оору болот. Ошондой белги болушу мүмкүн. Ошон үчүн обязательно ошо эмеден кийин кыймылдап туруш керек да. 1,5 саат болду, анан тур, 5–10 мүнөт ары бери басып, упражнение кылып, анан кайрып отуруш керек да. Ушундай болуш керек. Анда ушуну менен дарылоого өтүп кетели. Остеохондрозду остеохондроз эми бул остеохондрозду жанагы артроз деле айткандай, кому не лень, все лечат. Терапевт да дарылайт, инфекционист да, артрологу да, неврологу да, остеопат дарылайт, мануалист дарылайт, ортопед дарылайт, специалисти көп да. Анан ошонун биз мисалы үчүн ортопедбиз, вертебролог. Бизге ошо бир пределах бир 10% операция болот деп атпайбы, артростогу деле, бул деле. 90% дарылоо жолу менен. Дарылоо жолу остеохондроздун эң жакшы эмеси бул упражнение да. Мен мисалы үчүн пациенттерге келгенде бүт жана условияларын жазып берем. Каерде иштейсиң? Иштеген жер, мисалы үчүн кээ бирлер гараж цехте иштегендер бар. Иштеп эле муздакка чыга калат, резко кармайт. Анан белим ооруп атат, анан дайыма эле ушинтип десең, кесипти алмаштырмайынча бул оорунун болгон. Же болбосо муздакка чыкпаш керек. Же болбосо компьютердин эменин кондиционердин жанында отурса, постоянно уруп турса, дарылаганың бесполезно да. Кайра барып жана жерге отурса, кайра эле баягы оору. Менден сурасаңыз болот. Сиз андан кийинчи дарыланды. Вот анан бу келгендин баарына мен жана YouTube'да ачасың, упражнение при грыже, при остеохондрозе деп жазсаң, упражнение чыгат да. Анан ошон менен 90%ин упражнение менен эле дарыласа болот.
Анан Инсан. 10% бул острый обострение болгон убакта лекарственный поддержка керек. Ал да керек. Лекарственный поддержка эмне? Туура эле арточтукундай нестероидный препараты. Бул эмне? Основасы диклофенак. Анан миллион названиясы бар. Ар фирма ар кандай аттарды коёр, бирок активный веществосу, действующий веществосу баардык эле диклофенак. Анан только дозалары көбүрөөк ошо да. Нестероидный. Анан кийин физиолечение, Массаж. массаж, витаминотерапия, ошолорду коррекция кылыш керек да. Жанагы минералдарды коррекция кылыш керек. Анан кийин эчтеке жардам бербей калып, МРТдан грыжа чоң болуп эмени басып калса, жүндү басып, анан буттарында тазда өзгөрүүлөр башталса, анда уже операция жолу менен кылыш. Хирургия Ага, менен. ал 100 кишиден бир 10 операция болот. 90 мындай эле дарыласа болот да. Сиз ошо остеохондроз менен өзүмдүн эмем менен айыктырдым деп атпайсызбы? Ошондон бөлүшө кетсеңиз кандай? Мен да ушу 90%га кириптирмин. Сиз айткан статистика боюнча жанагындай белгилер пайда болгондо менин коллегам врач Жамал Жумадылович айтты, бассейнге баргын деп. Анан ошо бассейнге бара баштасам, чын эле ал жакшы болуп кетти. Эми бир эле жолу барган эмес, эми баягы систематически барып жүрүп жакшы болуп кетти. Анан баягы айтып берди, ошо көпкө отурбаш керек, компьютердө 1 саат, 2 сааттан кийин туруп гимнастика жасаш керек деп. Ушул оңой эле жол менен айыгып кетти. Анан бул мындай да, остеохондростун бул азыр деген остеохондроз жана инфаркт, инсульт помаладил деп атпайбы? Ошол сыяктуу остеохондроз да помаладил. Анткени диагностика жакшы болуп калды. Анан кийин биз жанагы врожденный патологиялар мурун билбедик да. Азыр МРТ деген жакшы нерсе болду. Врожденный патологияларды кичинекейинен кезинен эле таап алса болот. Анан ошол боюнча профилактика кылып, эме кылса, аны операцияга жолуна жеткирбей дарыласа болот да. Остеохондроз бирөө айтат, менде мындай грыжа болуп калды. Грыжа менен жүргөндөр толтура. Ал эми симптоматика берип атабы, берген жокпу ошондой. Мисалы үчүн боль. Боль это не показание к операции. Андан сырткары жанагы корешковый симптомдук болот да. Корешковый симптом деген бул мындай болот. Нейротрофические нарушения дейт да. Мисалы үчүн бут болсо ичкере баштайт. Сравнительно экинчи бутуна салыштырмалуу да ичкере баштайт. Күчү кете баштайт. Анан кийин жанагы рефлекстерин текшерсең, ошо рефлекс жоголо баштайт. Ошолор симптом пайда болгондо операция кылыш керек. Если ал жок, жөн эле боль болсо, аны дарыласа болот да. Ооба. Демек, биздин дагы жолу көрүүчүлөрүбүзгө айткыбыз келет. Врач жөндөн жөн эле операция жасабайт. Ал эң биринчи ирет өзү оорулуу ушул пациент өтүштүрүп жүргөн кезде, эң акыркы кезде келгенде гана айла жоктон жасала турган бир хирургиялык процедура. Сөзүңүз каралжы да мындай да, бул остеохондрозду бир гана острый показания бар да операцияга. Бул жүнүн кысылып, мүмкүн белде болсо буттар паралич болуп, заара заң чыкпай калса, биз ал убакта пациенттен, анын туугандарынан уруксат сурабайбыз. Сразу операционный столго. Или колдор отказ кылып, моюнда грыжа болсо, колдор отказ кылып. Көбүнчө травма. Да, көбүнчө травма болот да ошондон. Кээде заболевание деле болот, болезнь болот. Ошол убакта гана биз сурабайбыз да острый момент болгондо. Калган убакта эме бул операциянын баары сүйлөшүү жолу менен. Пациенттин согласиясы керек. Анан баарын түшүндүрүп айтыш керек. Мындай плюсу бар, мындай минусу бар.
Анан ошого жараша анан операцияга алсаң болот да. Мындай келер менен эле кет операцияга да эч ким эметпейт аны. Показания керек да, показаниясы. Биз эми суроолордун баарын эле айтканга аракет кылдык. Эгерде сурооңуздар болсо кайрылыңыздар, жазыңыздар. Биринчи байлык ден соолук. Көңүл бурганыңызга рахмат.